Жаман эркекти жакшы кылганда, жакшы эркекти жаман кылганда аял. Демек аял киши сабырдуу, акылдуу, оор басырыктуу болсо, үй бүлө ынтымактуу болот. Айтарым турмуштун ачуу таттуусун бирге татып, 12 жылдан бери үй бүлө отун өчүрбөй келе жаткан кеңеш тобу бул ирет жашоодогу оор сыноолорду кантип жеңгенин айтып берет. Да фотосессия бүттү деп. Мына Мүзүр мырза Гүлмир айым. Негизи эле үй бүлөлүк фото сиздерде багы фотосессия көчүрдө боло бербесе керек да. Анан бүгүнкү фотосессия сиздер үчүн дагы ыңгайсыздыкты жараткан жокпу сизден баштайлы кеп? Жок, жараткан жок. Көнүп калганбыз. Эмнеси менен жагып атат бүгүнкү күн? Мына күн дагы ачылып турат. Жаз келди, жаз келгенде эмнеге жаз келгенде жакпасын? Кышка караганда жаз жакшы го. Бирок кыштын деле өзүнүн керемети болот. Мен ошосу кандай жаз жаңы башталып атканда мындай биринчи ирет баягы көбүрөөк отуруп сүрөткө түшүп атабыз да. Тили жаңыдан чыгып келе жатат да, анан бизди күнүгө ар кайсы сөздөр менен күнүгө жаңы бир сөздөн кошуп бизди сүйүндүрүп аткан учуру азыр. Папа деп айтып атабы? Мүшүй деп коет мезирди. Мени карап кээде карап папажи деп коет. Мама папа деп тили чыгып атат окшойт. Папа деп чыгып атат. Көбүнчө ошо мүшүй деп айтат да мезир. Сизге кайсы кылыктар жагып атат кызыңызды сүйүндүрүп? Эми ар бир кылыктар жагып атат. Эми ар бир кылыктар чыккан сайын биз үчүн бакыт, биз үчүн кубаныч да. Ошондо андай ар бир кылыктарды күтүп атабыз. Күнүгө бир жок дегенде бир 3 кылыгын көрсөтөт бизге. Сөздүрдү. Жетинчи апрель окуясы сиздердин эсиңиздерге эмнелерди салат? Ошол 2010-жылы биз өзү негизи биринчи концертибиз ошондо майдын биринчи экинчи майда болмок, анан биз даярданып жүргөнбүз ошол маал. Анан ушул спорт ордосуна келип Мүзүр экөөбүз ошол күндү алып биринчи экинчи майда ошо 7 апрель күнү алып алып, анан ошо элдин баардыгы ушул жака келатыптыр дегенди, площадка келатат дегенди угуп, анан экөөбүз машинаны калтырып коюп эле эл менен кошо барганбыз да. Ак үйдүн астына барып эле анан биз дагы тартып карап турган болчубуз. Анан бир маалда ок атылып баштады да. Анан жана мынтип дем ала албай кеттим менчи, газ болуп кетти. Анан карасам кыздар деле анча көп эмес экен, жалаң эркектер келатыптыр. Анан кийин чыныгы эле октор атылып атат деп эме кыл да элдерчи, кыйкырганын угуп, анан биз Мүзүр экөөбүз качтык чуркап. Анан Мүзүр алдыга кетип калып, анан кайра мага чуркап келип мени алып кетти. Анан ошо кетип калып, анан кайра эл менен эле келе бердик негедирчи, площадты көздөй эле кайра улам келип атабыз. Анан ошо элдердин өлүп атканын көрүп, жана биринчи адамдар өлүп атканда ошо биз карап турганбыз. Бул дагы мындай яркий кийинип алган эле да. Көбүнчө мындай ошол ии көз килингендерди атап атса керек ошондон маалдачы. Амен ачык күткөн анан айтты сен үйгө эле бара берчи деп түшүнтүм мунучу. Анан баягы жамгыр дагы ушундай жаап туруп алды. Анан ушунчалык бир кейиштүү эле күн болду, бирок действительно баягы биз деле ошол 7 апрель мындай катышуучусу десек да болот да, ошолордун арасында жүрдүк, бирок эми биз болдук деп айтпак беле экен. Токтоп калды ошо менен концерт. Анан концертибиз биз даярданып эменин баарын берип акчаларды бүт жака берип алганбыз да. Анан кийин айла жок коюшка туура келди, бирок биринчи күнү койдук, экинчи күнү койгон жокпуз. Биринчи күнү ошол бир 350 эле киши болду ашып кетсе. Аны карап алып ыйлайын десең, бизден жаман кейип жаман адамдар жанагындай адамдар өлүп атса, алар ыйлап атса, анан кайра өзүбүздү өзүбүз сооротуп калдык да. Башыңыздарды кошкон бул чыгармачылыкпы же чыгармачылыкка чейин эле тааныш белеңиздер? Негизи чыгармачылык кошкон бизди. Мен анда 2001-жылы ошол 11-нчи классты жаңы бүтүп телевиденияга барып ошол жерде жана жок Бишкекте эле бул жердин телевидениясында барып, анан Алим Токторов деген байкеге жолугуп, мен ырчы болот эле эм десем, кечинде
кафеге кел, бир жерде кафе бар, ошол жерде балдар бар, сени ырдатып көрөт дейт. Анан ал айткан кафеге барсам өзү келген жок. Анан ошол жерден биз экөөбүз таанышып ошол жерден. Негизи ошо ырчылык байланыштырган да бизди. Андан кийин ырдабай эле жүрдүм, мен ырдай албайсың, сен ырдай албайт экенсиң деген. Анан биз үйлөнгөндөн кийин ырчылыкты өнүктүрдүк десек болот. 2003 жылдан баштап ырдайбыз деп аракет кылдык. Бирок ошо 2008 жылга чейин ар жакка барып бир түртүлөбүз, бияка келип ортодо ыйлап биз чын эле ырчы болуп чыга албай калабызбы? Болду эми биз эч качан ырдабай калабызго деп ыйлачумун. Менде түшүнүк жок болчу да, ырчы кантип ырчы болот? Кайсы ким аркылуу ырчы болот? А мен аны ойлоп турмун, бир адам аркылуу. Ошол киши сени ырдатса, сен ырчы болосуң деп ойлоп турмун да. Көрсө андай эмес экен да. Кафеге көбүнчө эс алып келген адамдар келет. Эми ар бир адам эмнеси боюнча өзүнчө өзгөчөлүк болот го. Мен ошого ылайыктуу Гүлмира мага өзгөчө көрүнгөн да. Бир жолу мынтет, мен мүзүр дейт, мен группадан чыгам десе болобу? Мен айттым, группадан чыкканым бул ажырашканым да десем күлөт. Жүнүстөр калган маекте сейил бактан улайлы. Баягы жашоодо көп жаңылган адам кырак болот деп коет да. Ансыңар үй бүлө болгондон кийин ар кандай пикир келишпестиктер болушу мүмкүн. Анан сиздердин дагы башыңыздардан кандай оор сыноолор өттү эле? Оор сыноолор болот. Себеби дегенде биздин узак отуралы. Себеби дегенде биздин оор сыноолор деп көбүнчө ошол биз жаңы үйлөнгөндө балалуу боло албай жүрдүк. Биринчи кыз төрөлүп ал чарчап калды. Анан кийинки жылы кайра эле дагы кыз төрөлүп ал да чарчап калды. Ошондо ойлочу мен чын эле кайра кайра балабыз өлө берсе биз экөөбүз бактылуу боло албайбыз го деп мүзүргө деле айткам. Эгерде биз мен сага төрөп бере албасам анда экөөбүздүн жолубуз эки башка болот. Мүзүр ошондо мени эшикке алып чыга алып экөөбүз асманда айды карап алып мүзүр ыйлачу да экөөбүз отуруп алып. Сен төрөйсүң мына көрөсүң го экөөбүз балалуу болобуз ошондо экөөбүз ырчы болобуз биз бактылуу болобуз деп ошондо бизге молодой гвардия аябай жакшы көрүнөт жакын көрүнөт да биз үчүн түнкү 2-3 чейин эле экөөбүз жетелешип алып асманды карап алып ушинтип мечта кылат элек да биздин да балдарыбыз болот биз да бактылуу болобуз депчи анан ошо баардыгы эле алладан экен кудайга шүгүр ошол сыноолордун баарынан өттүк эми жашоодо дагы ар кандай сыноолор болушу мүмкүн анан бирок ошол биз үчүн эң оор сыноолордун баардыгы ошол убакта өтүп кетти десек болот да болсо сиз эмне деп айта алат элеңиз билесиздер могу шоу бизнесте бир аз эми кичине бир аз төбөзү көрүнүп калгандан баштап эле ар бир бир аз оозу бузук адамдар эмне деген сөздөрдү чыгарган жок себеби дегенде биринчисин Гүлмира экөөбүздү көлдө келеатып авария болуп экөө тең өлүптүр деген имиш тарады экинчисин Гүлмира төрөттөн каза болуптур деген имиш дагы тарады чилдей таркады анан үчүнчү ирет могу көбүнчө могу биздин номерлерди алып калган көбүнчө кими салып калат кандай болуп алып калчы бирөөлөр атайын мактанып берип коебу түшүнбөйсүң ошол смстер көбүнчө уруштурат да биздичи ар кандай жаман уруштуручу дебейсиңби уруштуруучу анан кийин мен буга айтып отуруп түшүндүрүп отуруп сабыр кылалы мындай кылалы андай кылалы себеби дегенде биз бир адам менен иштешебиз биз деген вес кыргызстан менен иштешип атабыз ошонусу кандай ар ким ар кандай айтат ошол нерсени көтөрө билели экөөбүз биздин ой экөөбүздүн оюбуз бир эле болсун болду деп эле мен буга айтып түшүндүрдүм да ошондон кийин ошондой уруштар токтоп кадимкидей эле жеңилдеп калдык да азырчы баягы баардыгы бир гана алладан болот деген ишеничти жүрөккө салып алсаң жакшы экен да ошонусу кандай бир гана алладан болот да баардыгы көбүнчө ушул азыр жаштарды уруштуруп аткан ушул телефон деп билем анткени биз ошо экөөбүз тамак ичип отурсак бир жолу концертибизге даярданып атканбыз ханышам деген концерт берерди анан тамак ичип отурсак мүзүр бекиткен жок телефонун мага берип бирдекелерди көрсөтүп атат анан смс келип калды анан өзү эле ачты да менин маңдайыма келип ачса эле ай байкеси ушунчада таарынчак болосузбу деди мен түшүнбөй калдым эмнеге байкеси вроде экөөбүз эртеден кечке жанында эле жүрөм анан кийин мен ушунча чалгым келди да ошол кызгачы анан чалсам эмне болду күйөөң менен мен 5 бери жазышып жүрөм дейт да анан мүзүр алып качан экөөбүз жазышып жүрдүк элек десе кайра мүзүргө башкача сүйлөйт дагы
Ошол эле момент кайра менин телефонума чалып атпайбы. А мен ошондон билип калдым. Эгерде менин күйөөм аны менен жазышып аткан болсо, менин телефонумду эч качан ага бермек эмес. Значит, бул биздин тааныштарыбыз экен. Биздин концерттин алдында мына эртең бир сүгүнү концертте аткан, концерттин алдында экөөнүн настроениясын түшүрөйүн деген эле кыз экен да, мен ушундай ойлоп калдым. Анан мен кайра ага SMS жазып койдум, кыска кылып эле, сен уяты жок кыз экенсиң. Сен ойлобо, мен ушинтип койсом эле экөө урушуп тытышып жатып калды деп. Биз мурдагыдан да бактылуу болуп калдык. Рахмат сага деп туруп SMS жазып койдум. Болду. Андан кийин буга жазыптыбы, жазбадыбы, негизи мен Мүзүрдүн телефонун алып алып өзүм жүрөгүм ооруткум келбейт. Бул бекитип алабы, ачык коюп коебу, ачык турса да бирөө звонок келип атса, эгер бул намаз окуп атса, телефонуна такыр барбайм. Алып жана кээ бирлери аз бир аздан чал деп айтып коет, мен антип дагы айтпайм. Кыскасы телефонуна жолобойм да, ошо үйдө уруш болуп кетпесин деп. Демек тааныш эле кыз турбайбы? Бизде ошо тааны билбей калдык, бирок ошо тааныш эле кыз окшойт. Көп кыздар аябай жаман SMS-тер жазчу. Айрым эркектер болот да, баласынын көзүнчө жубайына кол көтөргөнчө. Анан негизи эле эркек кандай сапаттарга ээ болуш керек Мүзүр мырза, сиз айтсаңыз? Негизи эле сөздүн кыскасы ал сабырдуу болуш керек. Сабырлыгыңа аракет кылам да, же болду деп эле ишке чыгып кетип калам, же мындай отура берем да, же нарктама кирип кетип ямаканадан күчүм чыгарып алам. Ачууңуз да ошентип азасы? Ооба. Сиз Мүзүр мырза ачууланбаш үчүн кандай аракеттерди кыласыз? Эми биз аял кишилер күйөөбүздүн мээсин жей беребиз да, чын анан кээ бирлер айта берет го моду, эл көзүндө болгондон кийин эми силер элге деген чыгарбашыңар керек, билгизбешиңер керек да, анан элге билгизбей чыгарбаган күндө деле элдер билет да, ар бир үй бүлөдө уруш болот да. Мен деген президенттердин үйүндө уруш болот да. Аял күйөө болгондон кийин сен күнүгө жаныңда жүргөн адам менен сен кантип урушпайсың? Күнүгө эле күлүп эле карап эле тиктеп жүрө бербейсиң да. А мен ушул нерсени жасалма деп билем да, жасалма болуп эле ой биз сонунбуз, биз укмушпуз, биз урушпайбыз, биз деген эң сонунбуз деп. Мүзүрдүн характери мындай элдин көзүнчө уруш чыгарбайт. Анан мынтип жини келсе сүйлөбөй коюп кутулуп кетет да, ушундай характери бар. Же машинага барып отуруп алат. А меники болсо лап этип эле элдин көзүнчө эле айтып коем да. А Мүзүр көбүнчө ошол нерсе үчүн урушат мени. Сен мындай кичине семейный секрет деген билесиңби, мындай сактабы деген болобу сенде, же элдин баардыгын эле айтып коюп отура бересиңби деп. А бул өзү оңой менен биздин урушканыбызды да бирөөгө чыгарып айтпайт. А мен ким болсо ошонун көзүнчө эле табактап эле айтып баардыгын төгүп салмай адатым бар да. Ошон үчүн көбүнчө ошол нерседен Мүзүрдөн урушугам. Кичине жаап жашырчы бирдекени депчи. Баягы бири бирибиздин көбүнчөсү мындай бири бирибиздин күнөөлөрүбүздү айтып турабыз да. Могул жериң туура эмес, могул жер, давай ушул жерлерди кыскартабыз депчи. Ошондо сабырдуу кылып, ошондой акыл менен иш кылса баардыгы жакшы болот экен да. Кол көтөргөн учуру болду эле сизге мындай ачык эле айтканда? Мурда кол көтөргөн. Анан азыр эми бул тапта, ушул тапта кол көтөрсө билбейм, анда уят эле да. Биз балалуу болгонго чейин эми үйдө ар кандай уруш талаш жана айтпадымбы? Балалуу болгонго чейин кол көтөрүшүм аз, бут көтөрүп атамбыз. Анан эми мен ушуну айтат элем да, мисалы любой аял эринен таяк жебеген аял ал аял эмес деп ойлойм да. Койлуу катын куйрук жейт, анан эрлүү катын таяк жейт депчи. Ал сен аял эмессиң, таяк жебесең сен аял. Жок дегенде жабакка бир жолу жейсиң да. Таяк жесе эле эми обязательно көгала болуп сабап таяк жешпес. Жабакка чабирген учурлары болгон. Ошо өзгөчө жана жийип кеткен учурлар болгон да. Эң негизгиси үй бүлөнү сактап калууда аялдын орду өтө чоң мааниге ээ деп ойлойм. Көпчүлүк учурларда аял киши бир эки ступенька эркектерден мындай көпчүлүктүн арасында ошол күйөөсүнүн тилин угуп, ошол эмне десе ошону аткарып туруш керек да. Элдин көзүнчө мен күйөөмдү башкарам, же болбосо элдин көзүнчө мен күйөө эмес, үйлөнө алам деген сөздөрдү кээ бирлер айта берет эми, кээ бир учурлар болот ушундайчы. Ошондой нерселерден сактаныш керек да. Себеби дегенде өзүң менен отурсаң мейли эми, өзүң менен өзүң, а элдин арасында өтө аброюң түшүп калат да. Ошонусу кандай, ошол аял затына айтарыбыз, мындай кызга неге эле кыз эмнеге айтат, эркекти көпчүлүктүн ортосунда эч убакта басынтып сүйлөп, же болбосо мен мындай кыла алам, андай кыла алам деп ашынып сүйлөбөш керек да. Ошондой нерсе гана эме кылат, ошол нерсе эркектин аябай кыжырын келтирет да. Анан балким ошол сен мени элдин көзүнчө же болбосо мен ошо элдин көзүнчө энеңди окутам деп эле ошол жерден кээ бир эркектер барат, ошол сразу эле ошол жерден эле аялын сабап кирет да. Экөөнүкү тең туура эмес болуп калат. Көбүнчө мисалы аялга күнөө кое берет го. Аялдын деген тили узун, анан аял жаман болчу, тилинен тапты, ага ырас болду, ушундай. Мен ага кошулбайм. Бул аял кетип экинчи аял келсе анын тили аныкынан деле узун болот. Бүт баардык кыйынчылыктардын баардыгын байкуш биринчи аялы көрөт дагы, анан эркек бир момент
аябай байып бизнесмен болуп укмуш болуп кетет дагы баягы аял байкуш аркада эле калып кетет да. Ал убакта уже ал аял оорулуу болуп калган болот, балким картайып калган болот. Анан тиги эле эркек жаш аялга ыктап кетет го көбүнчө. Мен ушул нерсени туура эмес деп ойлойм да. Мүзүр мырза, эгер экинчи жубай алам десе, колдо алам десе болбой эле койсун, бирок кандай карайт элеңиз? Эзе экинчи жубай алам деп айтпайт магачы, анан кийин мен кээде тамаша кылып сүйлөп калам да. Эми жанагы кээ бир үй бүлөлөрдү көрүп, анан үйгө келип экөөбүз да сүйлөшүп калабыз да, ошондо айтам. Бул деген тагдыр, бул деген турмуш, биз андан эч ким эч качан качып кутулуп кете албайбыз. Ал сенин сезимиң. Эгерде мүзүр бирөөнү сүйүп кала турган болсо, анан мен кээ бир эркектер барго, сени менен да жашай берем, тиги менен да жашай берем депчи. Мен мүзүргө айтам, анда сен үй бүлөдө чыныгы эркек экениңди билгизесиң. Эми тамаша катары айтам да, үйдөн кийимиңди аласың, машинаңды айдайсың, ямахаңды кучактайсың, үйдөн чыгып кете бересиң. А мен үйдөн чыкпайм, эки бала менен үйдө калам. Анан кудайдын буйруганын көрө берем, анан сен менен да жашайм, анан тиги менен да жашайм. Же болбосо Гүлмира айлам жок болуп калды дегенге мен каршымын да ушул нерсегечи. Пайгамбарлар кандай аялдарды алган? Эркекке муктаж аялдарга никеге кыйдырып койгон, мисалы мунжу, же болбосо көзү көрбөгөн, же болбосо турмушунан аябай жетишсиздик, ушундай бир ушундай учурлар болгон да баягы илгерки убакта. Ошондойлорго нике кыйдырып койгон. Ошондо анан кийин азыркы биздин атка минелер же болбосо чоңдор же болбосо ушундайлар мактанып жашып жүрүшпөйбү? Эки аялым бар, анан үч аялым бар. Алар болсо андай аялдарга нике кыйдырсын, эгерде эркек болсо, ошончолук кыйын эркек болсо ошону баксын да. Супсулуу жапжашынакай өзүнүн кыздары менен тең кыздарды алып албайчы. Мен ошентип айтат элем да. Ал күнөөдө ал өзүн үчүн, ал өз үчүн гана алып атат. Мен деги эле эгер мүзүр бир майыптар үйүнөн бир аялга үйлөнөм десе каршы эмесмин. Эгер эмне десе эле ошентип айтат го, пайгамбарыбыз деле момунча алыптыр депчи, ал туура эмес. Ал ошондой муктаждыктарды ошондой нике кыйдырып ошондой кылган. Аял деген күндөн күнгө эркек үчүн жакшы көрүнүп жашаш керек. Күйөөң үчүн ар кандай болуп боёнуп, күйөөм мен мүзүр келатканда кадимкидей даярданып күтүп турам мүзүрдү. Эмне деп тоз алсам, эмне деп эркелеп тоз алсам экен. Анан биринчи эле атака меники балдардан башталат. Баласы менен кызын асыга кое берип коем, өзүн тик комнатада күтүп отура берем. Аларды эркелетип бүтүп, анан баары бир да баягы көнүп калган адети издеп келет да мени. Мамаң каякта, мамаң депчи. Любой эле эркек ушундай го, балдарын бир сыйра өөп жыттап алат да, анан апаң кана, апаң деп арттан келет го. Мен уктамышты эле болбойм, өзүмчө буга көңүл бурбаган болуп эле иш кыла берем да, анан болбой эле келип романтикалык мырзалардын катарына толуктайсызбы? Өтө деле романтик эмесмин, эми үй бүлөм үчүн романтик болгонго аракет кылам да. Бул эми үй бүлө да. Себеби дегенде баардык жерде үй бүлөнү биринчи орунга коюш керек да. Мына үй бүлө отун тутантканыңыздарга 12 жыл болуптур да, анан ошол жеке жашооңуздарда дагы кандай ийгиликтерге жеттиңиздер сиздер? Ушул 12 жыл жашап биз үйлүү жайлуу болдук. Буюрса анан сахнада өзүбүздүн аз да болсо кичинекей ордубузду таптык, бир бурчунан сахнанын. Анан 2 балалуу болдук. Анан ошо башка үй бүлөлөргө дагы айтаарыбыз, негизгиси мүзүр айткандай сабыр, сабырдын түбү сары алтын. Кандай кыйынчылык болсо дагы ошону жеңип, экөө чогуу болуп, экөөбүз бир кишибиз деп жашаса баардык кыйынчылыктардан өтөт. Негизи биз ырдап чыгып атканда кээ бирлер айтчу да, эч качан эки ырчадан бир үйдө үй бүлө болуп жашай албайт, экөөңөр сахнада көпкө чейин деле ырдай албайсыңар, ар кандай болот. Мен деле ойлонуп кетчүмүн, чын эле биз ырдабай калабызбы деп. Эми жанагындай ар кандай кыздар кээде бизди уруштурганда сахнада туруп алып ыйлап ырдаган күндөрүм болгон да. Жана издедим деген ырды ырдаганда эле ыйлагым келе берет. Жөн эле жашынакай чыгып эле сахнада ырдап атсам деле ошол ырды ырдаганда ыйлагым келе берет да. Эмне ошол адамдар айткандай эле биз чын эле урушуп кетебизби, биз чын эле бөлүнүп калабызбы экиге? Биздин балдарыбызчы сахнада моунча биздин көрөрмандарды, ушул келген кишилерди кантип таштайбыз деген ой боло берет эле. Бирок азыр ал нерседен коркпой калдым. Кудайга шүгүр, баардыгы өз орду менен. Ошол ал нерселерге силер сүйлөп атасыңар, ийип жүрүп атат, кербен жүрүп атат деген ой менен гана жашап калдым да азыр. Мүзүрдү карап, мүзүр мени карап сахнада экөөбүз бири бирибиз үчүн ошо элдерге биздин бактылуу экенибизди көрсөтүп жашап калдык да. Сабырдуу болуш керек,
анан мындай кечиримдүү болуш керек, анан мындай акыл менен мындай тирлик кылса, мен ойлойм ал адамдар көпкө жашайт, анан көпкө мындай өмүр сүрөт го депчи. Кызыктуу маек куруп бергениңиздерге рахмат айтып, анан чыгармачылыгыңыздарга ийгилик, көп көп ырларды күтөбүз. Мына буюрса жаңы клиптерди, жаңы ырларды жаздырып тартып турат экен.